Мамлекеттин карамагында жатат. А мамлекет ушундай азыр абалына жараша ушундай жәрдемчилердин жардамдарына дайыма муктажбыз да. Кийим кечек болобу, тамак аш болобу, баардык жагынан муктаж болобуз. Анан мен өзгөчө айткым келет, Темирлан мырза, Темке канча эмеден бери бизге жардам берип атат. Жем берүүчүлөр таап берип атышат, өзүнүн атынан жардам кылып келип атышат. Коляска алып келип беришти өткөндө. Продуктовый набор берди, бу жерде иштегендер. Анткени бу жерде иштеген адамдардын дагы айлыктары аз. Жана оорукчандар бул кичке баладай да. Төшөгөндө жатып калат, булгап кое берет, ошонун баарын жууп тазалап, кичке баладай кылып сууга түшүрүп, тырмагын алат, чачын алып, кийинтип, чечиндирет. Ушундай да. Аларга да өткөндө абдан ыраазы болушту. Абдан ыраазылыктар айтышты. Мен айттым, мага эмес, ушуну алып келген кишилерге рахматын айткыла. Ушул жерге себепчи болгондорго депчи. Анан ошон үчүн баарыңызга Алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик болсун. Рахмат. Рахмат келгениңерге. Буларды көрсөтүп не алып, буларды эме, коле эме эле калбай калып турасың да. А эмени